Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах субханала таала Курани Керимде: «Инна салата канат алал муминина китабан мавкута». Алла Таала ар бир инсанга, ар бир момунга намаздарды өз убагында окушту фарз кылды, ошону жүктөп койду дейт. Урматтуу бир тууган, башыбызга фарз болгон намаздарды өз убагында окуганга болушунча аракетибизди кылалы. Анткени бул дүйнөдөгү ибадаттардын эң улуусу дагы намаз. Пендеси менен Кудайдын эң жакындашкан учуру дагы намазда болот. Ошон үчүн намазга көбүрөөк көңүл буралы. Аалымдарыбыз ушундай дейт: ушунча өлүп кеткен, миллиарддаган, триллиондогон адамдар өлүп кетти, бирок ошолорго 2 мүнөт тирилгенге эгер уруксаат берилгенде, эң биринчи кыла турган иши дароо туруп намазга, сеждеге жыгылышат эле дейт. Ошондой учурга биздин башыбызга да келет. Ар бирибиздин башыбызда ажал бар, бирок ошентип армандап калганыбызча, тирүүлүгүбүздө мүмкүнчүлүк бар учурларда намаздарыбызды каза кылбайлы, дайыма намаздарыбызды өз убагында окуйлу. Кудайым баардыгыбызды намазга болгон сүйүүнү ар бирибизге насип кылсын.